Бисмиллахиррахманиррахим. Чындыгында ошол ислам шариаттын өкүмү боюнча кайсыл жерге тумо, илдет, тажылаңы сыяктуу илдетте тарайт дегенде, эгерде падыша адилетсиз болсо, эгерде ошол жерде аалымдар акыйкат айткандан жалтайлап, туура сөздү сүйлөбөстөн, туура эмес жакты сүйлөп, кошоматтанып башташса, жана ошол жерде акыйкатка чакыруу жок болуп, акыйкаттык өзүн жоготуп койгон жер болсо, анда ошол жерге Кудай Таалам азап жана ушундай ылаңдарды жиберет деген аалымдарыбыздын сөзү бар. Анан эми кечээ күнү эмер болуп аткан дүрбөлөң адамдарды түшүрүп, адамдардын жүрөгүн ишин алып, ачка калат экенбиз, кааттык болот экен деп, ошондон пайдаланган эр кулдарыбыздын кылгандыгы туура эмес, бул Кудайга жакпаган иш. Мындан да оорураак айтсак болот эле, бирок акыл эстүү адамга ушул өзү жетиштүү болот. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, колу менен тилинен башка бир мусулмандар зыян тартпаган адам мына ушул нукура чыныгы мусулман деген. Демек ар бир адам өзүнүн мусулманчылыгын таразага сала турган, өзүнүн мусулманчылыгынын даражасын билип ала турган ушундай бир заманда турабыз. Ошондуктан мен бүтүн эл журтка кайрылат элем. Мына ушинтип адамдардын кайгысынан, адамдардын көз жашынан, адамдардын башына келген кыйынчылыктан тыйын тапканды токтотушубуз керек. Анткени ошол нерсе түпкүлүгүндө өзүбүзгө зыян алып келет. Албетте бул эки жагы бар. Биринчиси адамдар дүрбөлөңгө түшүрүбөстөн туура саясат жүргүзүп айтыш керек. Мисалы үчүн ушул оорунун коркунучтуу жери бар, бирок аны момун сактансак болот деп адамдарга позитив маанайды тартуулоо өкмөттүн милдети болчу. Экинчиден ошондо дүрбөлөң чыкпайт эле. Экинчиден ошол оорунун алдын алуу чараларын көрүш керек. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, оору чыккан жерге кирбегиле, ооруп аткан адам турган жерден чыгып кетпегиле эгер турган болсоңор. Ошондой эле соо адамды ооруган адамдын үстүнө киргизбегиле деген карантиндин өзүн белгилеп берген пайгамбарыбыздын усуяттары бар. Анан бирок ошого карабастан бардыгын жөн эле таштап коюп, адамдар удургуп атканда кошулуп удургуй берген, албетте бул жоопкерчиликтүү мамиле биз тараптан болбой калды. Мен ушуга чындыгында бир аз өкүндүм. Колубуздан келишинче диний ишмерлер, башкалар адамдарга мындай бир бизге келип эт насип кылса, эгерде биз дайыма ушундай бир шарттар сактансак, анда бизге жукпайт деп адамдардын көңүлдөрүн көтөрүп дүрбөлөңгө салбын аракетинде болуп аттык. Бирок тилекке каршы өзүнүн ишин ошол мындай аткарылбай калган иштер өздөрүнүн иштерин жыйынтыгына чыгарып койсок туура болот. Чындыгында ошол элге башы көрүнгөндөрдүн бардыгы ошол адамдардын мындай бир кантип айтсак болот экен, техникалык гана аракеттерди көрбөстөн балким руханий аракеттер дагы сөзсүз түрдө көрүүсү керек эле. Мен ойлойм, бардыгы өзүнүн ордуна келет деп.